Алейхи вассалам айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Мадинеге келгенде мен да келдим дейт. Анын жүзүнү көргөнүмдөн кийин билдим, бул мындай ачык көз, булдан жалган сөз чыкпайт, бул жалганчы эмес деп. Мындай эме жалганчы деп жүргөн да кафирлар. Биринчи айткан сөзү эле ушундай болду: «Эй, адамдар, саламды ачык айткыла, тамак бергиле адамдарга, тууганыңар менен катташкыла, адамдар уктап жаткан убакта намаз окугула, бейишке саламаттык менен киресиңер», — деди. Жана Расул айтты: «Силер Аллах Таалага ибадат кылгыла, тамак бергиле, саламды ачык айткыла, ошондо бейишке саламаттык менен киресиңер». Пайгамбар салам айтты: «Садака бул Аллах Тааланын ачуусун өчүрөт, анан жаман абалда өлүүнү да жок кылат. Ар бир сооп иш садака. Сооп ишке жатат бир агайыныңа жолуккан убакта жүзүңдү ачык кылып жолуккан, кабагы салбастан же бошотуп берсең челегиңдеги сууңду, бирөө сууга келип калса, челегиңдеги сууду ага оодарып берсең, ушул деле садака болот. Бир бурадарыңдын жүзүгө жылмайып көрүшсөң, бул деле садака. Сооп иштерге үндөсөң, бул деле садака. Күнөө иштерден тыйсаң, бул деле садака. Бир киши бир жерде адашып, жол таппай турган болсо, аны жолго салып койсоң, бул деле садака. Же бир көзү көргөн адамды жардам берип, жетелеп, бир жерге жеткизип койсоң, бул деле садака. Жолдун ортосуна ташпы, тикенби, бул сөөкпү алып таштасаң, бул деле садака. Челегиңдеги сууду бирөө сууга келип калса, ага куюп берсең, бул деле садака». Саад ибн Убада айтты: «Я Расулаллах», Сааддын энеси, «менин энем өлүп калды, кайсы садака жакшы?» — деди эле, пайгамбар «Суу» деди. Кийин бир кудук казып туруп, ушул энемдин намынан деп атап койду. Кайсы бир мусулман бир мусулманга кийим киргизсе, ал жалаңач калгандыгы үчүн, ага Аллах Таала бейиштин жашыл кооз кийимдерден кийгизет. Бир мусулман бир мусулманга тамак берсе ачка калганда, Аллах Таала ага бейиштеги мөмөлөрдөн тамак берет. Бир мусулман бир мусулманга суу берип койсо суусап отурган убакта, Аллах Таала ага бейиштеги мөөрлөнгөн эң бир таттуу суулардан суу берет.